Коронавирус инфекциясынын очогунда иштеп, COVID-19 жана пневмония менен ооруп чыккан медицина кызматкерлеринин ден соолугун калыбына келтирүү жана реабилитацияны уюштуруу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Медицина кызматкерлеринин ысык көлдө эс алуусу мамлекет тарабынан каржыланып жатат. Жалпысынан 3000 медицина кызматкерин эс алдыруу пландалды. Өмүрүн, ден соолугун тобокелге салып, калк саламаттыгына кам көргөн медицина кызматкерлери ысык көлдө эс алууда. Арген Төрөкулов Талас облусундагы оорукананын жандандыруу бөлүмүнүн дарыгери. Кызыл аймакта иштеген ак халатчан илдетти жуктуруп алган. Сакайып чыккан соң көл жээгинде ден соолугун чыңдоодо. Мамлекет тарабынан көрүлгөн да камкордугу бизди мына чогултуп, пансионатка барып эс алып, ден соолугуңар чыңдап келгиле деп жиберди. Өкмөткө рахмат, биз элдин камкордугун ойлодук, өкмөт биздин камкордукту ойлоду. Ысык көлгө реабилитациядан өтүү үчүн Нарындан дагы келишти. Ден соолук өмүр булагы биринчи байлык экенин айткан медицина кызматкерлери бул кесипти тандап алган соң эл жан айласын таппай турганда кыйшаюусуз иштөө биздин башкы милдеттешет. Красный зонада иштеп чыктым. Ушу оору башталгандан бери ушу өзүбүз ушу кесипти тандап алгандан кийин ушу элибиз, жерибиз деп ден соолук биринчи очередьте биз ошо ден соолук үчүн күрөшүп ушинтип келдик да. Анан дагы деле күрөшө беребиз. Күнү түнү менен иштеген күндөрүбүз болду. Очереттешип кирип аттык врачтар, медсестралар болчу. Бирден сестра, бирден врач болду. Дарыгерлердин эмгеги эл үчүн. Муну айткан ак халатчандар дарыгерлик бул жогорку кесипкөйлүктө, чексиз айкөлүктө, сезимталдыкта, боорукердикти, өтө чыдамкайлыкты талап кылган кесиптешет. Эл оорубаса биздин байлыгыбыз экен. Элибиз тынч болсо, биз тынч болобуз эл ичиндечи. Эл тынч болбосо мына көрдүк го, именно ушул оорул көргөздү да бизгечи. Мен ооба 45 күн ошо мобилдик топто иштедим. Үйгө барган жокпуз, ошол эле учурда үй бүлөлөрүбүз жөнүндө дагы камкорду көрүп жаттык телефон аркылуу. Медицина кызматкерлеринин ысык көлдө эс алуусу мамлекет тарабынан каржылануда. Бул иштер президенттин тапшырмасынын негизинде жүрүп жатат. 1300 ашык киши эс алып атат. Эл арам жана рахат пансионаттарында профсоюз менен чогуу жумуш алып барып атабыз. Алар дагы азыр өздөрүнүн путевкалары менен дагы параллельно дагы кызматкерлерди өздөрү эс алдырууга жөнөтүп атат алар. Ал Голубой ысык көлгө жана башка пансионаттарга. Белгилей кетсек, иш учурунда илдетти жуктуруп сакайып чыккан дарыгерлер өкмөт жана саламаттык сактоо министрлиги аркылуу кезек кезеги менен ысык көлдө бир жумадан эс алышууда. Мээрим Эшимбекова, Данагүл Алиева, Аскар Маратов, ЛТР, ысык көл облусу.